жол коопсуздугун алдын алуу максатында өлкөдө жыл сайын мектептер аралык жол кыймылынын эрежелерине багытталган кароо сынагы өткөрүлөт. Аталган Таймаш Баткен облусунун район шаарларынын арасындагы жаш тескөөчүлөрүнүн катышуусунда облустук деңгээлде болуп өттү. Негизги максаты кырсыктарды алдын алуу менен жаш өспүрүмдөргө жол эрежелерин тереңдетип жеткирүү болуп саналат. Бул иш-чара негизи жылда өткөрүлүүчү иш-чара себеби деген бизде ар бир мектепте Баткен областында жаш тескөөчүлөр командалары бар. Бул командалардын негизги максаты баягы мектепте окуган окуучуларга жол эрежелерин үйрөтүү. Ошо жаш балдардын арасында милициянын жумушуна ошо жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо тармагындагы иш-чараларды профилактикалык иш-чараларды күчөтүү максатында командалар түзүлгөн. Бул командалар биздин кызматкерлер менен райондун шаардын аймагында тегиз иш алып барышат. Ар кандай жаш өспүрүмдөр арасында ар кандай жол эрежелерин үйрөтүү боюнча иш-чараларын ошолорду деген өзлөрүнүн кичи класстарга жол эрежелерин үйрөтүү, эртең менен мектепке келгенде ошо мектептин алдындагы жолдон кандай өтүш керек, автоунаалардын түшкөндө кайсы тарабынан чыгыш керек, кайсы тарабынан өтүш керек, ошондой профилактикалык жаш өспүрүмдөрдү кызыктыруу максатында уюштурулган иш-чаралар болуп атат. Кароо сынакка жалпысынан 6 команда катышып, калыстар тарабынан коюлган тапшырмаларды жогорку чеберчилик менен аткарышты. Бул мелдештин жыйынтыгы менен жеңүүчүлөр республикалык кароо сынакка жолдом алышат. Бул иш-чаралар окуучулар үчүн аябай мааниси чоң, себеби бул бир гана билим алуу менен чектелбестен ошол класстан тышкаркы иштерге дагы түптүү катышуу менен балдар бири бири менен болгон мамилеси, баягы өз ара мамилелешүү, коммуникациялык көнүгүүлөрү аябай жакшы өрчүйт. Бул тартипке дагы чыңдоого чоң өбөл кетишет. Бул жаш баягы тескөөчүлөрдүн жардамчысы деген бул келечекте боло турган КАИ кызматкерлеринин жардамчылары жакында жардам көрсөтүш ошолдор болгон кандай ошол аскердик тартиптерге дагы көнүп эң негизгиси балдарда болгон социалдык коммуникация, тартип жакшы Сегодня проводится конкурс юных инспекторов дорожного движения. Бүгүн жол кыймылынын жаш тескөөчүлөрүнүн арасында кароо сынак болуп жатат. Биз Баткен шаарындагы Жомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектептин атынан светофор командасы менен катышып жатабыз. Биздин команда бүгүнкү мелдешке мыкты даярдык менен келген. Жеңишке жетебиз деген үмүттөбүз. Я пришла сюда, чтобы поучаствовать и найти себе что-то. Мен бүгүнкү мелдешке Кызыл Кыя шаарынан келип катышып жатамын. Бул жерде жол эрежелерин сактоо менен жолдо жүрүү, жол белгилерин жана башка эрежелерди үйрөнө алабыз. Албетте, бул иш-чара баардык катышуучулар үчүн мааниси чоң жана пайдалуу деп ойлоймун. Жыл сайын өткөрүлүп келүүчү бул иш-чара Кыргыз Республикасынын Билим берүү министрлиги жана Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы тарабынан демилгеленип, атайын программа бекитилген. Кундуз Жоробекова, Абдыраш Саттаров, Алтын Бешик жаңылыктары.